Азамат Сурантаев атындагы Гемин 2-орто мектебинин башталгыч классынын мугалими Кубанычбекова Эльзат Кубанычбековна. Саламатсыңарбы балдар? Биз силер менен бүгүн математика сабагын өтөбүз. Математика китебибизди, дептерибизди алып чыгып даярданып алабыз. Балдар, экран бетиндеги быйтыкчаны карап, бир жылмайып алабыз. Азаматсыңар балдар, абдан жакшы. Эмесе сабагыбызды баштайлы. Темабыз көлөмдүү фигуралар, куб жана параллелепипед. Сабактын максаты көлөмдүү фигуралар, куб жана параллелепипед жөнүндөгү маалыматтар менен таанышышат. Тема боюнча бири-бирине суроо берүү менен биргелешип мисалдарды аткарышат. Кабыл алуусу, эске сактоосу калыптанат. Окуучулар тактыкка тарбияланышат. Экрандагы сүрөттөгү көлөмдүү фигураларды атап чыгабыз. Азаматсыңар 1021-мисалдын негизинде айырмачылыктарын байкап көрөлү. Фигураларды байка. Кандай айырмачылык көрүп турасыңар? АВСД квадрат ал жалпак столдун, китептин бетине батат. Экинчи фигура куб. Кубтун бети бирдей 6 квадраттан турат. Алар кубтун грандары деп аталышат. АВ, ВС, СД кубтун кырлары куб столдун бетинде бир граны менен жайгашат, калган грандары столдо жатпайт. Алар мейкиндикте болушат. 1023-маселе. Жашылча дүкөнүндө 2 тонна 400 килограмм картошка сатылды. Ал сатылган пияздан 8 эсе көп. Бардыгы канча жашылча сатылган? Демек, биз туюнтма түзүп чыгарат экенбиз балдар. Балдар, дене боюбузду түзүп отуруп жазабыз. Аткарган эсебибиздин жообун WhatsApp аркылуу мага жөнөтүп турасыңар. 1024-мисалды төмөндөгү эрежени пайдаланып, экинчи жолун дагы аткарып көрөбүз балдар. 1025-мисалда биз теңдеме иштейбиз балдар. Бышыктоо жалпак менен көлөмдүү фигуранын айырмасы эмнеде? Куб деп эмнени айтабыз? Кубтун канча граны бар? Кубтун кырларын тамгалар менен белгилеп, грандарын ченеп жазабыз.